Жергеталда жүрөм, достор, ассалому алейкум. Жергеталда ушул күрөң атты сатам дейт. Бул бир Калыс деген жигиттин аты. Азыр өзү маалыматын толук берсин. Калыс өзү ушул жигит. Ден соолук жакшыбы, иним? Жакшы, аке, кудайга. Былтыр улакта кичине кокустап калды эле. Ооба, апрелдин 23үндө, орозо айттагы улагы. Ошо жакшы чыгып калган улак экен эле. Жакшыбы, ден соолук жакшыбы, иним? Жакшы, аке, жакшы. Бул күрөң атты сатып ийейин дейсиң. Ооба, эми мен бутумду эки жолу сындырдым да. Анан врачтар бир эки жыл ат минбей тур деп. Сөөккө көбүрөөк сакка кетип калды, эки жолу сынды. Ошого сатып берейин деп, эми өмүрүн өткөрбөй. Ооба, кудай кааласа, мунун артынан жаш өспүрүмдөрүң бар экен, бутуң сагайгыча өсүп калат экен, а? Кудайчалар өсүп калат. Кудай кааласа, жакшы экен. Анда бул аттын маалыматын айта берели, иним. Мунун жашы, теги, бою, улагы бияка бастырып. Жашы 5 асый болду, ака. Жашы 5 асый. Түбү ушу Жалпакташтын аты экен эле. Мен Инстаграмга бир эки сүрөттөрүн киргизсем, ошо биринчи ээси көрүп, бизден кетти эле, жакшы ат эле. Атасы хам жакшы ат эле, портер алып зарыл саттык эле деп кийин жазып жүрдү балакыйларга чейин. Азыр эле сүйлөшүп турам ал бала менен. Мага келгенден бери 2 жыл үйүргө койдум, үйүрү дагы жакшы. Быйыл биринчи кулундары түштү, жакшы түштү кулундары. Ошо улагы жакшы. Улагын чаап, ушу балдар эле көрүп, акыркы улакта ушу палубан чабып, бир үч төрт жолу алган. Барган чыкканы Кирип чыгышы жакшы баары. Жакшыбы, чуркаганы жакшы экен. Анан боюна да кызыгат, иним, канча бой? Боюн билбейм да, ака, мен өлчөгөн эмесмин, 1,55 болуш керек. 1,55пи? Айгырда жүрдү деп атасың, а? Ооба, 2 жыл үйдө жүрдү, ушу быйыл айгырдан келип, азыр арык. Буту колун айтайлы, ден соолугу кандай, иним? Ден соолугу, жеп ичиши жакшы баары. Бир жумадан бери асып, кичинеден бастырып атабыз. Анан бутунун немесин тартып койсоңуз. Эмне жерин, а? Ооба, ич жагына ошо бет эпкен экен да, кичиеке. Бети эппи? Ооба, ийилип турат го. Жарылганбы бул, а? Анан ошол жери кичине эме коюп аттым эле, дары коюп, ыктый болуп, ыктый болуп аттым. Ошол сыртынан көзөнөктөп, эми жарылды кече. Кече жарылды, эми ошо агып. Тазаланып кетеби эми? Кудай кааласа, ооба. Кан аралашып, кичине бирдекелер чыгып атат. Калган жагы тазабы? Калган жагы баары таза. Мына туяктары палбан ат экен, бирок мынаны карачы, биз го көрүп. Коям жок, ушуну алам эле, карап, сугарып, аялым деле карай берет. Ооба, эми көрүп жүргөн ат. Жанакы суртай менен кеттиң эле улак ашырып, акыркы көргөнүмдө. Ооба. Ошол улакта болдубу? Ошол убакта. Ушундай экен, достор. Баасын канча дейсиң эми, Калыс? Баасын, ака, 400 000 деп атам. Ой, Сүйлөшөбүз. 5000 миллион. Немени, телефон номерди айтайлы. 770 менен 46 59 46. +996 770 46 46 59 59 46. 46. Жакшы экен. Бар. Ватсапта бар экен ушул номер. Иним, атты ары бери кайрып буруп да көрсөтүп кой. Палбан өзү, палбан бала, узун экен ат, орто жоон ат экен. Ошого жанагындай ат кичине көрүнүп калып атат деп эме этсеңер, айтып коеюн, мынау жигит өзү узун экен. Алла де, зеригип калган окшойт бул Калыс минбей, э? Турат, ака. Турабы? Үйдөн келгенден бери турат. Жакшы экен, бирок улактарына жооп бересиң да, Калыс? Улактарына жооп, кудай кааласа. Мындан бияка октябрь ичинде эле ар жума улабыз. Эми кичине асып бастырып атабыз, бутуям эми кичине неме болуп калды, келип чаап деле көрө беришет. Жакшы экен. Бастырган адам жок болуп атат да, бирок турат зеригип.